Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 24 февраль 2025 жыл. Мен сиздерге Ош шаарынын өтө сонун району болуп эсептелген юго востокто жайгашкан, мына ушундай толугу менен бүткөрүлгөн жаңы новостройка домдон сатыла турган үч бөлмөлүү сатылуучу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Март айында ремонтко берилет, туугандар. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер юго восток, Насырдин Исанов көчөсүнүн боюнда турам. Ориентирди сиздер мобул юго востоктогу Карла Маркс мектебин алсаңыздар болот. Ошол мектептин эле бет маңдайында мына ушул домду көрө аласыздар. Так, мобул блогу, туугандар, бүткөрүлгөнүнө 2 жыл болгон, адамдар жашайт, техпаспорттары деле берилген. Бул деле ошо Бийиктик курулуш компаниясы курган жаңы домдордун бири. Сатылуучу жанагы жакшы баага коюлган үч бөлмөлүү квартирабыз мына ушул биринчи блогунда, алдына өтсөңүздөр, биринчи подъездинде, 12-кабатында. 12-кабатка чыгып, лифттен солго бурулсаңыздар, мына оң тараптагы квартира сатыкка чыгып атат. 12-кабат, үч бөлмөлүү квартира, аянты 97,5 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, туугандар. Ремонтко мартта берилет, туугандар. Себеп дегенде, мартта күн жылып калат деп, ошол март айына ремонтко берейин деп компания чечиптир. Өзү февралда деле берсе болот экен эле, азыр бир аз суугураак, билесиздер, суу деле тоңуп калышы мүмкүн деп, ошол себептен мартка жылдырып коюптур. Бир айдан кийин келип, ремонт кылып, кудай буюрса, жашай бересиздер. Так, сатылуучу квартирабыз ушул жерден башталат. Фирма бронированный эшикти орнотуп берет, туугандар. Квартиранын ичи кумшубак болгон, электромонтаж бүткөн, айнек терезелер коюлган. Могул жерде бронированный эшик бар деп элестете бериңиздер. Кирип келе беребиз. Үч бөлмөлүү квартира, 97,5 квадрат метр. Мына оң тарапта ажаткана, душ, анан калган бөлмөлөрү. Азыр баардыгын көргөзүп берем. Документтери так. Бул конок бөлмөсү. Мына, туугандар, отоплениянын түтүкчөлөрү баардыгы чыгарылып даярдалган, айнек терезелер пластик. Күнгөй дейт, туугандар. Мындай айтканда, 12-1ден кийин кечке чейин, кудай буюрса, күн квартирага тийип турат. Мындайча айтканда, обедтен кийин күн квартирага тиет. Так, бул конок бөлмөсү болду. Жакшы эле көрдүңүздөр окшойт менимче. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга деле сатылуучу квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар болот, кирип көрүп коюшсун. Солго бурулсаңыздар, бул баарыңыздар эле билген жеңелерибиздин экинчи офиси. Мындайча айтканда, кухня, туугандар. Так, кухнясы деле кеңири. Мына природный газ бар, отоплениянын түтүкчөлөрү даяр. Мына, туугандар, азыр бир аз күн бүркөө болуп турат. Күн бүркөө болбогондо, азыр прямой мына ушул сатылуучу квартирага күн тийип турган болот эле. Так, мына айнек, мына айнек конок бөлмөсүнүн айнеги. Мына сырты деле сары таш болгон, туугандар. Бул ошондой премиум класстагы жаңы домдордун бири. Так, бул жака жүрүп келе турган болсоңуздар, менимче, бир детский кылып койсоңуздар жакшы болчудай. Караңыздар, балдардын уктоочу бөлмөсү, 97,5 квадрат метр, өтө жакшы. Мындайча айтканда, кеңири, туугандар, каалагандай жашай бересиздер. Так, бул жак болсо балкону. Мындай ачып чыгабыз. Азыр мына пока темир тосмо менен эле тосуп койгон. Эми бул жагын өзүңүздөр кийин пластиковый айнек менен тосуп койсоңуздар до потолка, балкону деле уже закрытый жилой болуп калат, мындай айтканда. Так, жүрүңүздөр, эми бул комнатадан чыгайлы. Азыр баардык комнаталарын көргөзүп бердим, эми санузелдерин көргөзөйүн. Мына, туугандар, душ, ичи кеңири. Бул жака жүрүп келе турган болсоңуздар, баарыңыздар эле билген ажаткана. Аянты 97,5 квадрат метр, ар бир квадрат метри 750 доллардан бааланды, анан кеми бар. Өтө жакшы баа, туугандар. Азыр котлованда көп эле строй компаниялар 650, 750дөн өйдө сатып аткан учуру, и еще алып 3 жыл, 4 жыл күтөт. А бул жерде даяр квартира, квадрат метри 750 доллардан бааланып атат, анан кеми бар. Вариант обмен жолдорун сурабапмын. Машинаңыздар же дагы бир башка нерсеңиздер болсо, чалып айтып көрөсүздөр, балким, макул болуп калаттыр. Документтери так. Могул жерге фирма өзү бронированный эшик орнотуп берет. Азыр ушул эле калыптыр, эшик орнотсо эле, уже ремонтко берилет, туугандар. Эсим номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик. Коридорлору дагы кеңири, чоң экен, колдон чыгарбаңыздар. Үч бөлмөлүү квартира. Эми балким, сүйлөшүп көрөсүздөр, балким, квадрат метрин 700дөн берет, балким, 720дан берет, жаңыдан дагы түшүрүп берет. Чалып соолашыңыздар.